Өткөнкү жумада 2018-жылдын бюджет аткарылышы боюнча каралды эле. Бүгүнкү күндө дагы күн тартибинде, анан эртеңки күн тартибинде жок экен да. Бул биринчи маселе. Ошону карайбызбы, карабайбызбы же башка күнгө карайбызбы? Кийинки маселе. Урматтуу төрага, урматтуу депутаттар, биз сот укук реформа боюнча жаңы жылдан баштап биз абдан талкуу жасап, биз токтом чыгарганбыз. Мына биз кечээ фракцияда талкуу жасадык, абдан терең талкуу жасадык. Мына башкы прокуратура, УКМК, министерстволор абдан көп иш жасап, мыйзам долбоорлорду иштеп чыгышыптыр. Ошол мыйзам долбоорлор баардыгы азыр өкмөттүн аппаратында жатат. Эмне, ошол мыйзам долбоорлорду эмне, туздап куруп жейби же? Аларды тезирээк алып келбейби бул жерге, бизге, тиги парламентке? Мына бизге ошо карап атканда, бүгүн тергөөчүлөр ошол иш менен, баардык иш менен тиги көмүлүп, ишти аткара албай калышты. Мына мындай айтканда, сейфтерге батпай калды. Эртең 2020-жылга бюджетке ошо сейфти сатып алуу боюнча киргизип жүрбөйлүк дагы, сейф жетпей. Мына элдер канча нааразы болуп атат, элдер ошол арыздар каралбай атат, ал жерде тергөөчүлөр иштерди жасай албай атат деген, мына ушундай көп сөздөр айтылып атат. Ошон үчүн, Алмаз Акунжанович, мына мен бул жерде протокол тапшырмасы айтайлык, ноябрь айына ошол маселе тез арада алып келгиле. Анткени жаңы жылга барганда биз көмүлүп калабыз биз иштер менен. Рахмат.